Ошо стройка кылып аткандарга айтып, түшүндүрүп, поливалка кылышсын да. Азыр ошондо болуп атат ошол жактарчы. Азыр бүт мойкаларын жасап атышат. Кечээ дагы бирөөсүн жаптырдык да. Баягындай тартип болбой калган экен, каалагандай КамАЗды, чаңды алып чыгышып, азыр баардыгы мойка кылышты. Буулбагандарды жаптырдык да, жаптырдык. Сулуу да баардыгын жаптырып, аракет кылып атабыз. Анан мына өзүңүздөр дагы масканы тагып, мына баардыгыңар туура жүрүп атыпсыңар. Колдон келсе, баягындай перчатка дагы тагыныңыздар, макулбу? Ар бир адам өзүнө өзү күйүш керек да. Анан мына маска дагы биз үчүн эмес, өзүңөр үчүн. Мына оору жок калп эле деп атышпайбы, мына күндүгө көбөйүп атат, көрүп атасыңар. 30-35тен чыгып калып атат бир эмеде. Арабызда дагы болушу мүмкүн, Кудай сактасын. Сырттан мекендештер келип атат. Макулбу? Мына атайын ошо биз рейдтерди уюштуруп, мына жүрүп атабыз. Мыналарды биз айтканбыз, 50 адамга ылайыкташтыргыла. Мыналарды алып чыгып, 50 адамга эле эме кылышыбыз керек. Эми биздин дагы эмебизди угарсыз. Биз азыр мына полный ишчилерди айылдан чакырттырдым. Келгенине бир саат болду. Ачып, азыр эми сүйлөшүп, кандай кылып атабыз, эрежени кандай сактайбыз, санэпидстанцияга звонить эттим, участковыйго звонок кылдым. Биз эрежени кандай кылабыз, канчага чейин иштейбиз, полный эмелерди айттым. Ошолордун шартыны санэпидстанция менен договор түзүп, анан ишти баштайлы. Өзү 50 эле местого ылайык место. Почти 2,5 айдан бери иштебей, ишчилер кыйналып кетти. 50 адамдан ашырбаңыз. Жок, аны полностью эрежени так сактап ачабыз, аны мен түшүнүп турам. Биринчи күндөн баштап эле нарушение кылып коюп атасыз, маска тагыңыз. Санкнижка, эмени, форма, 100% эрежени тактап ачабыз. Аны баарын көрүп атам, баары телевизордон көрүп атам, башканы көрүп атам, тактап туруп ачабыз. Азыр келет. Мына жолдун бою талапка жооп бере турган кылып жасасын. Ана аркадагы шашлык, самсакана дегендердин жолдун боюна бүт алдырып кылган. Мыналар полный канча квадрат метр жерде туруп, канча тротуарга чыккан, бүт каралган. Отуруп эже, сизден сурайбыз. Ооба. Сактагыла, туура кабыл алгыла. Туруп, ооба, көрүп атабыз, билип атабыз, баарын неме кылабыз. Масканы мында болгон эмне иле турган эме эмес да. Укпайсыз, айтып атса дагы эле укпай атасыз да. Ооба. Маска такчылар, масканы жаман көрбөш керек, өзүңөр үчүн тагыныш керек. Ана тагып келе алам. Ана тагып келе алам. Силер мындай кабыл албагыла, мында маскасыз киргизбегиле. Маскасыз киргизбегиле, может больнойдур, каяктан билесиңер. Киргизбегиле, мына жерден азыр жаптырып, 10 күн жаптырып калсам дагы капа болосуң. Баардык айтып түшүндүрүп атабыз. Ичине киргенде ана маскасы жок кирбе деп жазып койгула болот. Канча адам менен отурат? Азыр пастка 10, 12, 10, 12. Стоп. Үстүнө 20. 50ке барып койду да. Санэпидстанция дезинфекция кылды. Текшерип кетишти. 2-3 жолу текшерип, Ашыкча адам киргизбегиле. Жок. Акча адамды көбөйтүп, штраф салабыз. Антисептиктер барбы? Бар. Санэпидстанция ишин текшерди. Келген клиенттерди колго, келген клиенттерди өлчөп киргизип атабыз. Ошондой болду. Мыналар жаздырдык, мыналар. Хлорка жаздырып, антисептик кылып жаздырдык. Анан И мынау мындай кылып, мынаны специально алып келдик. Нервылар иштесин. Менин астында. Без маска киргизбей атасыңбы? Ооба. Эмне ичине без маска? Эмне ана чечип алышты киргенден кийин. Мынча кара, мынча. Ошол жерден эле чакырдым. Биринчи очередь тазалык. Арыктын тазалык, жолдордун машиналар баардык серме келген машиналар да мына. Туурабы? Ошон үчүн мусорларды туруп алып тазалап коюңуз. Мен бир мусор, бир кагаз көрбөйм дедим. Шефиме дагы айтып койдум. Отурдум. Мына эми жаңы бүткөн жолду кичине бир жерде өзүнө тушуңарда көрдүм, ал бар жакта кичине жашабайт, ошол жергесине өтүп кетти, олдуртуп тазалыктарды карап алат. Мына көчөдөн бир кагаз көрбөйм. Отургу. Анан мына нормаларды сактагыла. Үйүңүзгө барасыз, балаңыз күтүп атат, үй бүлөңүз күтүп атат. Аларга сиз оор алып барып койсоңуз кандай кыласыз? Перчатки кийгин. Эмнеге без перчатки, без маски? Санкришке барып, О, больной болсо кандай кыласыз? Өзү контактный болсо кандай? Текшерейин. Азыр штраф. Без контактный оорукчан. Бизди жаман көрбөгүлө. Арабызда жүрүп атабы больной? Без перчатки жүрүп атат. Мен мында ооруган адам чыгып кеткен. Кантип кыласыз? Санитар книжка алыңыз срочно. Булар эмес, эскилер экен, өзү бар. Жүргөн адамдын ар бирине санкция алып. Булар анализ тапшырсын, ПЦР анализ. Таза болсо эле киргизгиле. Көрдүңөрбү? Өзүңөр нарушение кыласыңар. Мен ошону карап атпайм, ичинде карайм үчүн. Экинчи жолу түшсөңүз 20 000 постоянно келип көзөмөл кылабыз. Бүгүн эле эмес, күндө көзөмөл болот. Эгер түшүп калсаңар, штраф салбайт. 50 адамдан ашса, адамды төрттөн отургузсаңар, экиден ашык адам отургузбагыла. Ошону карап коюңар. Көрүп атасыңар, опасностьлар бар элечи. Сырттан келип атат адамдар. Бир обед иченде баардыгына коркуп кетип, Кудай сактасын. Чүнкү эмнени үчүн. Норма кандай? Азыр келет, азыр келет. Азырынча нормасын карап Экиден артыш керекпи? Экиден деп айтышып атат. Эреже берилгенде ошол айтышып станциясы жактан эскертип кеткен. Эмне шартка байланыштуу? Жок, булар изменение экен да. Изменение болсо да өлчөп койсоңуздар болот. Мына жерден кирдик же өлчөгөн жоксуздар температураны. Журналды ачкыла деген биз эрежени бергенди деп. Экинчи, сиз иш болуп атат, саламатсызбы, биз беремин. Иш болуп атат, жүрүп атат, сиз эмне үчүн үйдө жүрөсүз? Могул жерде кабыл алып, сизди жарым сааттан бери күтүп атабыз, жоксуз. Эштен киргенде гана эреже гана, тестировниктер гана, биз айткан мисалы эч аткарылбайт. Сиз ушул жерде Клиенттерге келгендерге айтсаңыз, маска тагыңыздар, аралыкты сактаңыздар деп эми адам аркылуу ойлойм да. Клиенттер укпай, алар силер ошол талапты коюш керек. Экиден мына жерде 5-6 адам отурат. Ошону бөлүп бөлүп экиден отургузуп, 50ден адам ашык киргизбеш керек. Эмне эмесиңиз? Биз сизге санитарлык эрежелерди айтканбыз, киргенди да таштап кеткенбиз, эмне үчүн таштап атасыз? Кууп атабыз эми колубуздан келет. Канча биринчи жолу штраф канча? Салгыла штраф. Экинчисинде жаптыргыла. Фамилияңыз ким? Андай ака өчүрүп, жок, места жок, места болгондо айтабыз. Сыртта гана күтүп турушат өчүрүп. Больница тура албайт. Сизди биз өзүбүз таппай атабыз. Өзүңүз аралап карап отурушуңуз керек да. Сиз жөнүндө болгон жоксуз. Азыр билип атасыңбы, орду дагы азыр эле орду көп чыгып атат. Может, Кудай сактасын, сырттан келген адамдар бүт оору. Аны тамак ичет, тарелка кармайт, акча берет поварга, кыздарга акча берет, баардыгы больной бүт контакт болуп кетип калса эмне кыласың? Сырттан келип атса. Кудай сактаган сактайт, сактанбаса кантип? Тазалап коюп уялбайт. Канча жолу айтып атабыз, канча жолу түшүндүрүп атабыз. Эмнеге нормасы кылабыз? Карачы, арыктарга толгон мусор, урналар мындай жатат, элдер көчөгө өрүнүп кетип атат мусор. Не, без маска. Азыр, эже, бир минут туруп туруңуз. Азыр штраф салып, апарып камасам, капа болосуз, а? Ачка калды, базарда ачпай, базарда ачпайт дейсиңер. Ачып берсем, мен норманы сактабай турасың. Басын. Эгер бирөө больной келип туруп, жуктуруп, колуңузга пычак болсо, коронавирус жуккан, акчаны берип койсо, эмне кыласыз? Үйүңүздө балаңыз, үй бүлөңүз күтүп атабы? А эмнеге сактанбай атасыз? Эмне үчүн бирөө үчүн жашагандай болосуз? Моторная көчөсү 2А. Телефон 0778 0749. Адам келет, ошол адам. Эже, сиздикиби? Эмне без перчатка турасыз? Эмне маскасы жок адамдар менен сүйлөшүп атасыз? Жаныңызга отуруп алып. Значит, может, бул эжелерде оорулуу, каяктан билесиз? Же сиз оорулуу болсоңуз кандай, бири бириңерге жуктуруп атпайсыңарбы? Кудай сактасын, сактанганды сактайт да. Кийбейсиңер маска, Кудай сактасын деп жүрө бергиле. Канча жолу айтып атабыз, телевидениеден айтып атабыз, маскасыз көчөгө чыкпагыла деп. Азыр машина, таксиден каматсам, капа болосуң. Канча айтып атабыз, нормаларды сактагыла, маска тагыгыла. Үйүңдө ата эне, бала чакасы күтүп атат, оору жуктурган барсаңар, эмне кыласыңар? Биз деле жүрөбүз ысыкта. Перчатка тагынып, этат болбойсуңарбы, таксиде. Адам отуруп, адам ташыйсыңар, ал ташыбайсыңарбы? Чебе турган антисептик. Оору жугуп калса, эмне кылат балам? Эй, Мирлан, келбейсиң, жай калбай. Чарчасаң, үйүңө бар, балаңа барып чыкпа. Экинчи жагы штраф салгыла. Чакыра, мэр чакырууда документтерди алып келсин. Айлыгыңарды көтөрүп, ушулар иштейт деп силерди кармаган. Шаардын ичиге мэр өзү аралап, силер көрөсүңөр, мына бири бириңер менен макулдашып көрүп, кылып баардыгы мусор. Мына кара, баардыгы мусор, мусоркана болуп калган баардыгы.